Ыкчам нөөмөт бөлүмүнө 10:31 убактысында түшкөн. Өрт Саякбай Каралаев көчөсү менен Сүйүркулов кесилишинде катталган. Азыркы убакытта 5 өрт өчүрүүчү кызмат техникалары иштеп жатат. Болжол менен 400 чарчы метр күйгөн. Өрттүн алдын алуу иштери жүргүзүлдү. Азыр өрттүн толук менен өчүрүүгө иштер алып барууда. Өрттүн негизги себеби азырынча билине элек. Экспертизалык иштер жүргөндөн кийин толук айтылат. Жабыркагандар жок. Бул тамактануучу жай, анан артында, экинчи этажында бильярдный клуб бар болчу. Бишкек шаары боюнча 5 өрт өчүрүүчү техникасы тартылды. Жанагы 8-чи спецчасттан водовоз техникасы тартылды, штабной автомобиль тартылды. Север Электр, Восточный РЭСтин кызматкерлери, медицинский службанын кызматкерлери, Министерство внутренних делдин кызматкерлери убакта иштер алып барылып атат.